Бишкек шаарындагы Фрунзе көчөсүндө жайгашкан мейманканадан 3 адамдын сөөгү табылды. Алардын бири 38 жаштагы эркек киши, ал эми жанындагы 2 кыздын аты-жөнү такталып жатат. Акипресс булактар аркылуу тактаган маалымат боюнча көз жумган жарандар 6 апрелге караган түнү мейманканага конокко барышкан. Алар спирт ичимдигин ичип, андан кийин синтетикалык баңги заттагы колдонгон. Ал ортодо эс алуучулардын ичиндеги кыздардын бири уктап калган, уйкудан ойгонгондон кийин жанындагы шериктерин ойготуп алган эмес. Алгачкы маалыматтар боюнча көз жумган жарандар баңги затын ашыкча өлчөмдө колдонгон деген божомолдор бар.